Ауду ала завжиха. Силердин аялдарыңар бейишке кирет, эгерде аялдарыңар үч шартты камтып алса. Биринчиси, булар вадуд, эгер төрөшсө дейт. Албетте, эми төрөө Кудайдын берген ырыскысы, бирөөгө ден соолук болбой калышы мүмкүн, бирок алар илимге, башка нерсеге өзүн жумшайт. А бирок төрөгөнгө мүмкүнчүлүгү болуп туруп төрөбөй койсо, анда кыйын. Демек, көп төрөгөн аялдар, ошондой эле күйөөсүнө сүйүктүү болгон аялдар, ошондой эле күйөөсүнүн ачуусун келтирбегенге аракет кылган аялдар, мына ушул аялдар бейиши болот дейт. Бирок бул төрөгөнгө кудурети болуп туруп төрөбөй койсо деген сөз. Анан аялы күйөөсүнүн ачуусун келтирип, күйөөсүн кыйнап, мына ушинте берсе, анда бул учурда ал үйдөн береке кадимкидей качып кетип калат. Кээ бир аялдар, ушундай аялдар, пайгамбарыбыз айтат, эгерде күйөөсүнүн ачуусу келсе, келип күйөөсүнүн колун кармап, «Мен өзүмө уйкунун даамын арам кылам, эгер сен мага ыраазы болбосоң, мага ыраазы болмоюнча мен уктабайм» деп күйөөсүнүн ыраазылыгын алган аялдар, булар иншалла бейиши болот деп айтат. Башка бир хадисте пайгамбарыбыз айтат: «Саласатун ла тужавизу салатухум азанахум». Үч түрдүү адамдар бар, үч түрдүү адамдардын намазы кулагынан жогору кетпейт, ани кабыл кылынбайт деген сөз. Биринчиси, ал абдул абику хатта яржиа, бир кул өзүнүн кожоюнан качып кетсе, кайра кайтып келгенге чейин. Батат алейха сахитун. Ошондой эле аял киши уктады түнү менен, таң атканга чейин күйөөсү ага ачуусу келип чыга турган болсо, мына ушул аял дагы намазы жакшы кабыл болбойт дейт. Бир имам кайсы бир жамаатка имам болот, бирок жамаат ал адамды, имамды жаман көрөт. Мына ушул үчөөнүн намазы, урматтуу бир тууганым, кабыл болбойт дейт. Чындыгында, аял киши, берекелүү аял киши, мусулман аял киши эгерде күйөөсүн капа кылып алган болсо же күйөөсү аялын капа кылып алган болсо, «Мени капа кылдың» деп төшөгүн калтырып, башка жака көчүп кетпейт, башка бөлмөгө кирип кетпейт, балдардын көзүнчө күйөөсүнө капа болгонун билдирбейт. Анткени ал билет пайгамбарыбыздын сөзүн: эгерде аял киши күйөөсүнүн төшөгүн бөлүп, күйөөсүнүн төшөгүн таштап, башка жака кетип кала турган болсо, кайтып келгенге чейин ал аялга периштелердин каргышы болуп турат дейт. Азыраак бир нерсеге таарынып, башка бөлмөгө жатып алып, башка жака үйгө же башка кабатка түшүп кетип калып, күйөөсүн жалгыз калтырып койгон болсо, кайтып келгенге чейин бул аялга периштелердин каргышы, урматтуу бир тууган, болуп турат. Чындыгында, муну биз такыр бөлөкчө ойлоп алабыз, эчтеке болбойт, андай мындай бир аз таарынып турсун деп. А чындыгында бул барып барып отуруп үй бүлөнүн жаракалануусуна, үй бүлөнүн бузулуусуна алып келип калат. Кечээ мына ушул сабакты эркектерге дагы айтып берген элек. Ошондо алыскы Эмираттан биздин бир тууган карындашыбыз чалып айтат: «Мен сабакты уктум, мына өткөн жумада эле болгон сабак, ушул сабактын, эркектерге айтылган сабакты. Ошондо ошентип күйөөсүнөн бөлөк жатып жүргөн жакшы эмес экен деп мен угуп, абдан капа болуп атам өзүмө. Анткени мен күйөөм арак ичкен себептен мен ошол күйөөм менен чогуу жатпай койдум элем бир төшөктө. Эми мен кандай күнөөкөр болом?» — деп, ушинтип кечээ мурда күнү бизге маселе чалып сурады. Демек, ошол аял затында жакшылык бар. Аял колунан келишинче күйөөсүн сыйлап, урматтап, анын төшөгүн бөлүп таштап койбостон, кор кылып койбостон, аны менен чогуу бир төшөктө уктаганга аракет кылуу керек. Кээ бир аялдар күйөөлөрүн тоготпостон, башка кылбастан өзүнчө бөлүп коет таптакыр башка жерге. Мына ушул аял затынын бактысыз болуп калуусуна, урматтуу бир тууганым.